кутмандуу кошуга кечиңиздер менен сүйүктүү теле көрүүчүлөр. Бүгүн сиздердин жүзүңүздөргө жылмаюу тартуулаш үчүн Коомдук биринчи каналда Кайрадан салам Кыргызстан түнкү шоу программасы башталды. Саламатсыздарбы? Жаңы жыл башында жаңы дем менен келген биздин Салам Кыргызстан сиздер менен кызыктын барды алдыда. Биз менен чоң болуңуздар. Албетте, жаңы жылда жаңы күч, жаңы дем менен келдик. Сиздер бизди кандай сагынсаңыздар, биз сиздерден да көп сагынып келип отурабыз. Салам Кыргызстан берүүсү кайрадан сиздер менен. 21 кылымда дүйнө жакындады, алам бири-бирине жакындадан кене интернеттин жардамы менен. Бүгүн Салам Кыргызстанда интернетти дүркүрөткөн жылдыздар аттуу тема болмокчу. Сиздердин темаңыздар, ошондуктан жакыныраак отуруңуздар. Биз баштадык. Салам Кыргызстан. Ай Жайнаш, бүгүнкү биздин келген конокторубуз ушундай бүгүн көңүлдү ача турган коноктор келбеди. Жаман атактуулар келип атышат, Кыргызстанда номер 1. Азыр биринчи орунда эч кимди астына салбай келет атышат да. Ушундай сулуу десем сулуу. Ой, сиз келгиче эле ушинтесиз да, кеткенден кийинки изили жаман. Ой, эле сага караганда кичине жакшыраак эле айтам. Ким кеткен анча? Суп-сулуу, мага окшош. Сулууларды көрө албайм бирок, Мага окшош кетет. Тапсам? Ким? Мага окшош. Чакырчы көрөлү ушу сулуун ким экен. Ардактуу теле көрүүчүлөр, Салам Кыргызстанда бүгүнкү берүүбүздүн темасы интернетти дүркүрөткөн ырчылар. Ошондуктан алгачкы мейманыбызды тосуп алыңыздар. Бактылуу айым долбоорунун автору жана албетте эле миңдеген айымдарды бактылуу кылып жүргөн таланттуу ырчы айым Анжелика Бекболиева. Тосуп алыңыздар. Саламатсыздарбы? Мына, мен айткандай эле суп-сулуу мага окшош бекен? Саламатсызбы, Анжелика? Саламатсызбы? Деги эле сизди аябай көп жумуш менен алек болуп жүргөн айым катары билебиз. Убактыңызды бөлүп бул жака келгениңизге рахмат. Бир кол чаап койсоңуздар болот. Анда болсо, жаңы жылды жакшы узатып алдыңыз. Кирип келген жаңы жылыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мынакей биздин кайрадан студиядан маек куруп, мына мурда кыздарыңыз менен келдиңиз эле, эми өзүңүз жалгыз келип атасыз. Эмнеге жалгыз келдиңиз? Кыздарыңыз каякта? Кыздарым азыр окууда, мектепте. Чакырсаңыздар ала келмекмин. Кыздар чоңоюп атат. Чоңоюп атышат, күндөн күнгө бою болсо мага жетейин деп калды, буту болсо жетип калды. Бут кийимдердин кээ бирлерин мындай тандап башташты, бул меники, анан кийем депчи. Улуусу канча жашка келип калды? Бою жетейин деп калса? Улуусу 11 жашка чыгат. 11 жашта. Бою уже сизге жетейин деп калды, Ооба, бойлуу. Айыма. Айыма. Сизди биз Кыргызстанда номер 1 күчтүү аябай айымдардын катарын толуктайсыз. Мынакей биз жаңы жылга кадам таштап келе жатабыз. Ушул эски өтүп кеткен эски жылда кандай ийгиликтерди жаратып, Кыргызстанга эмне жаңылык киргизип, жана өзүңүз үчүн кандай бир жакшы нерселер жасадыңыз? 2017 жыл мен үчүн эң ийгиликтүү жакшы жылдардан болду. Себеп дегенде аман эсен, жакындары менен, үй бүлөм менен бирге болуп, саныбыз азайбай дегенде бул эң негизгиси амандык деп коет экен. Бардыгы ушунчалык билбейм, кубанычымды дагы мындай айткандан дагы коркуп калдым дегенде. Анан бирок ошонсо дагы жасап жаткан ишиң эгерде элге жагып жатса, жыйынтык чыгып атса, бул бир чоң жеңиш болот экен өзүң үчүн эң биринчи ирет. Анткени өзүңдүн жасап жаткан нерсең өзүңө жакса гана сен алдыга карай умтулат экенсиң. Кызматташуу мынакей Коомдук биринчи канал менен 2 жылдан 3 жылга азыр өтүп атат. Бактылуу айым реалити долбоору 4 чоң гезит, журналдар тарабынан элдин ошол сайттагы добуштары менен эң мыкты теледолбоор аталып, анан жакшы дагы ийгиликтер болду, көп ийгиликтер болду. Деги эле Анжелика, адам үчүн мындай жаңы нерсеге кадам атташ оор. Ошондуктан сизге бир суроо, мурунку берүүбүзгө келгенде жаңы бир долбоорду баштап атабыз. Ырчылыктан балким алып баруучулук жака дагы мен аттанышым мүмкүн деп биз тарапка дагы бир жаңылык айткан болчуңуз. Эми бүгүн карасак, өзүңүз айтып калдыңыз, 2 жылдан ашты, миңдеген көрүүчүлөр бар, жүздөгөн мындай муктаж болуп жаткан айымдарга жардам берип атасыз. Деги эле ушуга эмне болгон түрткү болду бактылуу айымды баштаганга жана мындай ырчы болуп жүргөн айымга алып баруучулук болду? Такыр эле башка бир жол, башка бир нук ошого баштаган кандай сизге мындай чечим келди? Чындыгында алып баруучулук ойлойт экенбиз да, сүйлөп коет, анан бирөөнү чакырып коет сахнага, ошо менен эле
алып баруучу милдетти аткарат деп. Бул өтө оор жумуш экен. Качан гана биз ошол ар бир жума сайын проекттерди тартып атканда сөз байлыгыбыз жетпей калат. Мен сөз байлыгым ушунчалык аз экенин билген эмесмин да. Анан кийин редакторлорду дагы бир эмес 2ден 3дөн редакторлорду дагы суранганга туура келди. Анткени ар бир көрсөтүү бир тема ачып аткандан кийин бири-бирине окшош болбосун каалайбыз. Ар бир биздин каармандын жашоосу бул өзгөчө бир китеп. Аны окуп, анан ошого жараша мен алып баруучулук эмес, мындай аларга башкача, мисалы үчүн реалити долбоор болуп аткандан кийин кара сөз менен бир кандайдыр бир ортобузга граница койбостон жакындашып сүйлөшүп, камерадан корккондон алысыраак кылып ал иштеш өзүнчө психологиялык дагы жумуш болуп калат экен да. Алып баруучу психолог да болуш керек экен. Албетте, туура. Жана мисалы үчүн реалити долбоор деп атпайсызбы? Бул вактылуу айым чын эле реалити долбоорбу же болбосо стоп, камера бүттү, кел алдыгын чеч, болду, рахмат деп жүрүп кетип калбаймайбы? Кандай бул чын эле съемканын кетиши? Анткени аз эле убакытта адамдын жашоосун оңоп салыш бул оор. Ооба. Туурабы? Мүмкүн эмес дагы деп айтмакчымын да. Бунун бардыгы өзүбүздөн. Эгерде инсан чындыгында жашоосун өзгөрткүсү келсе, ал бактылуу айым теледолбоору жок эле өзгөртө алат да. Бирок кээ бир инсандар ушунчалык муктаж болот. Ошол эле адам ооруп атканда мен ооруп атам деп эмне үчүн айтат? Мени аясын дейт. Ооруп аткан турбайсың, дары ичпейсиң, жылуу кийинбейсиң деп айтсын дейт да. Ошол сыңарында эле адам деген бир жардамга муктаж болуп атканда, бирөөнү күтөт экен да, качан мага бирөө урушат, ай, тур болду. Эле отура бербей жумуш кыл депчи, же болбосо бир кандай сен азаматсың, кандай сен сулуусуң, кандай мыктысың деп койсо эле, мен азыр бутуман туруп алып эле азыр иштеп баштайм деп бир ошол сөздү дагы күтөт экенбиз да. Анан бул ошондой бир эргүү адамга бере турган, өзүнө дагы күч бере турган бир долбоор болду десем болот. Себеп дегенде, ооба, бактылуу жашоо жок, эч кимде жок. Бирок бактылуу күндөрүбүз бар, бактылуу мүнөттөрүбүз бар да. Бактылуу көз ирмемдер бар. Көз ирмемдерибиз бар. Ошол эгерде бир жашоодо бир күн ушунчалык унутулгус болсо, бактылуу болсо, аны күндө эле эстеп, ошо менен бактылуу боло бересиң да. Биздин эч качан кийимдер чечип алып калбайбыз. Чындыгында биз жасап жаткан иштин бардыгы бул жүрөктөн жасап аткан нерсе, кайрымдуулук иретинде. Анан 3 образдын баарын бербейбиз, ооба, бир образды тандап алат. Ошону биз дүкөндөрдү жарнамалап, анан беребиз. Ар бир жумушту баштаганда эле бизде деген эң кендиргени кескен бул каражат маселеси да. Ооба. Мен ар бир бактылуу айымды көргөндө ушул Анжелика кичинекей эле кыз, кичинекей кыз ушуга кантип өзү жалгыз жетишип атты экен деп. Мүмкүн өзүңүн командаң бардыр. Мүмкүн кандайдыр бир сени аябай колдогон демөөрчүң бардыр. Муну жалгыз кылыш кыйын го дейм. Ооба, өтө кыйын. Бирок бул жердеги эң чоң плюс бул атактуулук экен. Мисалы үчүн, анан ошол эле интернетте дүңгүрө өткөн деп дагы башында чыгаратканда айтып калдыңыздар. Бул менин ошол Инстаграмдагы досторумдун жардамы. Досторум демекчи, булар менин жазылуучуларым, подписчиктерим. Саны көп болгон үчүн мага ар бир дүкөн менин баракчама жарнама бериш үчүн менин каарманыма бекер крем берет, бекер кийим берет. Аны мен алып өзүмө гана кийип ала бербестен, мен жарнамалап коем кийип, бирок ал кийимди мен өзүмдүн каарманыма берем. Бул эң чоң плюс болот проектке. Эгерде атактуулук жок болуп, бир менин пайдам жок болсо ал дүкөнгө, балким ал бермек деле эмес болуш керек ал кийимди деп ойлоймун да. Мен бүгүнкү күндөгү ачуу чындык десем болот. Атактуулуктун жардам сурап барга жакшы натыйжасы, жыйынтыгы келип аткан турбайбы? Ошону туура колдонуп пайдаланып атам десем болот. Анан бирок ошол эле айтып калышат да, сен акчаны кактан аласың, мунун баарын ким берет деп. Мен айтам, кептин баары акчада эмес, кептин баардыгы эшикти такылдатып, чуркап тызылдаганда депчи. Мен ошол эле проектти ачып атканда, Санжар мырза, сизге да кайрылгам, эгерде ушундай жакшы бир инсандар болсо, чогуу бир ушундай иш жасасак болот экен, көп баласы бар экен, 5 баласынын бут кийими жок экен, кышында мектепке бара алышпайт экен деп, анан дүкөндөргө барып, ооба, кыздарым да жардам берет. Ал дүкөндүн кийимдерин кийип кыздарым жарнамалайт, а бут кийимдерди, кичинекей кийимдерди алып барып биз ошол үй-бүлөлөргө беребиз. Мен мындай кандайдыр бир ситуациядан деле акчасы жок деле чыкса болот экен да. Аябай мындай сезимдер ойголонуп кетти. Сизге чын дилибизден ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аябай көп чоң жумуштарды кылып атыпсыздар. Жана албетте эле эгерде уруксат этсеңиздер, келген меймандар бул жакта биздин телегөрүүчүлөр бир кол чаап койсоңуздар, жаратканыбыз ыраазы болсун, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Анткени ачык айтканда заманбап дүйнөдө мындай
бейтаныш адамга эмес бир тууганга жардам бериши оор болуп турган кез. Ошондуктан дагы бир ийгиликтерди каалайбыз дагы. Суроого өтүп кетели. Көптөгөн каармандар болду, көптөгөн айымдарды бактылуу айым калганга сиз себепкер болдуңуз. Эсте калган бир каармандар жөнүндө айтып берсеңиз, балким атын айтпай койсоңуз боло берет. Ооба. Балким бирөөгө жумуш менен камсыз кылдыңыздар, бирөөгө дагы бир жардамдар болду. Үй дедиңиз, кийим дедиңиз, ошол жөнүндө. Ооба. 2 жыл аралыгында 50 каарман катышты. Ар бирөөсү менен тыгыз байланышта болбосом дагы арасынан 20 айым менен ар дайым баарлашып, сүйлөшүп, кабарлашып турабыз. Себеп дегенде алардын жашоосу күндө аларды сурап туруш керек да. Аларга дем күч берип, жада калса ошол айына 500 сомго свет төлөгөнгө дагы алдары жетпей калган учурлар болот. Эсимде калган айымдардан ошол жакынкы Кара-Балтада жашаган бир айым өмүрүндө биринчи жолу биздин көрсөтүүдөн жаңы кийим кийип көрдү да. Өмүрүндө биринчи жолу дүкөнгө барып, көз жашы токтой албай ушунчалык сүйүнүчүнөн ыйлады. Себеп дегенде ал өзү таштанды кыз болуп, анан турмушка чыккандан кийин кошуналардын үйүнөн барып нан жаап, жумушун жасап, ошентип кийимдерин кийип, ошентип үй бүлөсүн багып келет да, чындыгында. Анан биз 3 образдын бардыгын бердик. Кудай берет, мейли деп дүкөнгө барып кичине арзандатуу сурасак, бир эле образ берди, бирок ошого карабастан үчөөнү тең өзүбүз белек кылып, чындыгында башында иштеп атканда бир укмуш 20-30 адам иштеп аткандай командам бардай өзүмдү элестетип туруп бул ишти баштадым. Башында айттым, эмне кыласың, бул сулуу болот, кайра кирет, 5-6 он суулайсың, эч кимге кереги жок бул көрсөтүүнүн дешти да. Бул жашоодогу эң биринчи коркунуч сезим болот, бир нерсени баштаардачы. Эгер ошол коркунуч сезимден өтүп кетсең, экинчиси буттосуу болот. Ой, жаккан жок, ой, жаман боеп коюптурсуң, ой, жарашпай калыптыр кийими депчи. Андан кийин дагы өйдөрөк өткөндөн кийин эң чоң критика болот. Сен бул акчаны кайдан алып атасың деп сен бир кылмышкер болуп баштайсың да, кылып аткан ишиңди көрбөстөн сен ушунчалык бир жаман нерсе жазып аткандай инсанга айланасың да. Анан кийин мен жашоо ачуу чындык экен, ал нерседен өткөндөн кийин гана бир нече убакыттан кийин мен үчүн эң чоң жеңиш ошол студияга келген кичинекей 5-6 жаштагы балдардын сүйүнүчү бир бул ютубка түшөт, бул тарых калат. Анан бир 18-ге 20-га чыкканда балким келип, "Эжеке, рахмат, билем, апам экөөс ушинтип кыйналып атканда сиз келгенсиз" деп бир эсимде жакшы калгым келет да, кичинекей наристелердин. Сөзүңүзгө анда улантып кете берели. Мынакей сиз бактылуу айым деп өзүңүздүн проекттагы, өзүңүздүн телеберүүңүздагы ушундай аты сонун, бактылуу айым деп. Өзүңүз бактылуусузбу? Мен ойлойм, бул жашоодо бактысыз адам жок деп. Бардык мүчөбүз өз ордунда болуп турганда, керек болсо мүмкүнчүлүгү чектелген инсан дагы мен дүйнөдөгү эң бактылуу инсанмын деп мага айтканда, мен мүмкүнчүлүгүмдү эч нерседен чектебейм деген. Биз денибиз сак туруп, өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү керексиз чектеп коебуз да. Бактысыз инсан жок, бардыгыбыз бактылуубуз. Эң чоң байлык, бакыт бул аманчылык. Бүгүнкү күндүн билбейм, абасын дем алып, жакшы жыттарды сезип, жакшы нерсени көрүп, бул мен үчүн бакыт. Мен эң дүйнөдөгү бактылуу инсанмын деп айтышым керек. Себеп дегенде бактылуу айым долбоорун алып барам, жана аркаман ар бир инсанга айтышым керек. Кайгырбаңыз, сиз бактылуусуз. Балдарыңыз бар, жолдошуңуз бар, сизге дагы эмне керек бул жашоодо депчи. Себеп дегенде көрөм, үйлөргө барабыз, 10 квадратный метрде жашап аткан айым дүйнөдөгү эң бактылуу айым менмин дейт да. Себеп дегенде тынч уктайм, тынч ойгоном дейт. Ал эми чоң бир ушунчалык бир имаратта жашап аткандагы айым күнү түнү менен ыйлашы мүмкүн. Ал нерсе ичтеги дүйнөнү бактылуу кылып жана азыктандыруу деп ойлоймун да. Сиз бактылуусуз. Мен Эң бактылуумун. негизгиси ошо. Бирок ушундай биздин бактылуу Анжелика айымыбыздын аркасынан жакшы жаман кептер ар дайым ээрчип жүрөт. Ал эми Инстаграмда ар бир жерлерде сизге айтылган жаман бир сөздөр да болуп калат. Ошолорго кандай көз карашта болосуз? Бул жооп бир гана ушул телекөрүүчүлөр үчүн болот болуш керек. Себеп дегенде сиздер түшүнөсүздөр, бул нерсе болот жана муну токтотуу мүмкүн эмес. Сөз ээрчийт ар дайым. Биздин ар бир кадамыбыз элдин көзүндө. Чоңураак аттап койсоң дагы сөз болосуң, кичинекей аттап бассаң дагы юбкасы кичинекей окшойт деп аны да сөз кылышат да. Бирок ошол нерсени ким жазып атат? Эгерде мен суктанган инсан болсо, мен сыйлаган инсан болсо, эгерде мага ошол бир критиканы жазып, ушул жерден кызым туура эмес кылыптырсың деп мени тилдесе, мен изаланып ыйлайм, оңдогонго аракет жасайм. Эмне болсо дагы мен ошол нерсени жасап, ошол кишиден мен кайра мактоо сөзүн алышым керек дейм да. Бул менин өзүмө койгон бир максатым. Эгерде ошол эле телефон артында же экран артында бирөө оозуна келген нерсени сүйлөп, каалаган нерсесин айткысы келсе, мен аны токтото албайм. Ал адамдын акыл деңгээлине жараша, жана ал инсан эгерде
мен аны менен суктанбасам, анын кылган иши мага жакпаса, мен анын сөзүн укпайм. Ал менин жумушума жана жашоомо тоскоолдуктан башка пайда алып келбейт. Мен ошентип ойлойм. Албетте, андай сиздин аркаңыздан сүйлөнгөн жаман сөздөрдү биз аябай жакшы түшүнөбүз. Себеби сиздин мынакей телекөрүүчүлөр билбесе да сиздин кандай киши экениңизди биз аябай жакшы билебиз. Ошондуктан андай сөздөрдү баягы кыргызда айтылгандай өз деңгээлине жараша сүйлөй берет, кете берет, өтө берет. Бирок ошонсо дагычы канча жамандаса дагычы болбой эле эртең менен сөзсүз түрдө сенин баракчаңа кирип көрүп коюш керек да, Анжелика какордук болду экен. Баары бир кирет да сенин баракчаңа. Канчалык жаман көрсө дагы. Ооба, анан блокко киргизип койсоң жалдырайт да, жөн эле жазып койгон, мен кайра мени разблокировать этип коймузчу дейт да. Эменде мынакей эми ошо Гүлжайна баштап калбады, эми биздин элдин баарына эле маалым азыр ушундай интернет күчөгөн учуру бир эле бизде эмес, газетага да жазылып, анан эртең бизден сурайт да, эмне ошо суроону бербей койдуңар, башкаларга монтип чукуп бересиңер, өзүңөрдүн сиңдиңерге бербей койдуңар деп, биз дагы элдерден тил угабыз да. Жакында эле бир газетанын атын айтпасам деле элге маалым болуш керек. Сиз жөнүндө аябай жаман жазып, ажырашты, үйүнөн ажырашты. Сиз кайра жооп бердиңиз, мен ажырашам деген кат жазгам. Ооба, эмнеге ажырашат? Сиз бактылуумун дейсиз. Жаңы эле азыр эле сөзүңүздү айтып кеттиңиз. Бактылуулук, бала чакаң бар, жолдошуң бар деп туруп. А сиз эмнеге ушу эме деген макал бар го Кыргызда. Алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык депчи. Сиздин жолдошуңуз жөнүндө сиз өмүр бою бир да жамандабай, мактап эле келатасыз, мактап эле сизди колдоп эле кетет. Эмнеге ажырашам деп атасыз? Эми ар бир үй бүлөнүн өзүнүн деген калемпири бар, таттысы бар, балы бар, холодильнигин ачып көрсөң дегендей. Бирок сыртында холодильник жакшынакай алтын бойдон, аппак бойдон турат. Анын сыңарында эми 10 жыл чогуу түтүн булатып жашагандан кийин экөөбүз бир туугандай болуп калдык. Кээ бир учурда деген ал өзүнүн сөзүн айтат, мен өзүмдүн сөзүмдү айтам, ошонусу дагы балдардын келечеги үчүн бир жакшы эрежелерди киргизип, дагы да болсо алдыга умтулуш үчүн кээ бир учурда мындай коркутуп коюш керек экен да. Жөн коркутуп атасызбы? Ооба, арыз жазам болбосо деп, же болбосо ал деле өзү айтат. Кел, кечке чейин иштей бербей, бир учурда эс алууну алышың керек деп ал мага талап коет. Мен аны аткарганга аракет жасаймын. Эгерде адам айткан нерсесин аткарбай жатса, мындай коркутуш керек. Ажырашкан жокпуз. Сиз ажырашпай эле жөн эле коркутуп атасыз. Бирок ооба, арыз ачуу мындай чындыкты айтыш керек да туурабы? Мындай ачууланып барып жазгам, анан бирок кайра ойлонуп, баягы эми ачуу менен эч нерсени жеңбейсиң да бул жашоодо. Анан баардыгы айтып атышат, бул пиар кылды, жөн эле барып жазды, анан кичине дагы болсо элди дүрбөтөйүн деп. Жок, мен бул нерсени эч кандай ойлогон да эмесмин, мындай пиар менен иштебейм. Ооба. Коркутуп эле койду. Жок, мен айттым, арыз жазгам дедим, мен кабыл эле. Жок, анан калп эле ал ушак дей бермек. Анда болсо бардыгыңыздар айтыңыздар, бердегилер да бардыгына ар бириңиздер үйүңүздөргө айтып барсыздар, ажырашпай эле жөн эле коркутаттыр күйөөсүн, э? Айылда мен жеңем мындай болчу, мен апам гана кетип калам деп коркуп турчу да. Ошону заманбап болгон турбайбы, эми? Жазуу ийем деп, э? Анжелика айым, анда сен азыр коркутуп атам деп койсоң, буюрса Урмат байкебиз кайрадан мындай баягы чырагына майтамт дегенде, мен деген сүйүктүүм жөн эле мени коркутуп турбайбы деп жашоодо мындай да. Башында кыз жигит болуп жүргөндө күндө гүл берет, күндө белек берет, анан ал 5 жылдан кийин токтоп баштайт экен да. 10 жылдан кийин ошо уктап калат экен да. Анан кийин таарынып койсом, азыр болсо күндө белектерге үйүм батпай жатат да. Күндө 101 розада. Мынакей эң негизинде дагы бир ушул жерде бир сөздү айта кетейин дегем. Сиз дайым күлүп жүрөсүз, сиз күчтүү айымсыз. Бирок сизде деле кайгырган, ыйлаган күн болот да. Негизи мен бизде деле эч ким ойлобойт, ыйлайт депчи. А мен жашоодогу эң ыйлак аялдардын катарын толуктайм да. Ой, чүнү. Бирок мен өзүмдүн ошо ыйлап, ушундай кыйналып жатканымды эч качан кызыма көрсөтпөгөнгө аракет кылам. Жок дегенде машинага чыгып алып, машинаны бир жакка айдап баралы, ушинтип ыйлайм да, эч болбоду дегендечи. Же комнатамды култтап алып ыйлайм. Сиз кыздарыңыз сиздин капаланып атканыңызды көрсөтөсүзбү, көрсөтпөйсүзбү? Же ата энеңизге билдиресизби, билдирбейсизби? Баарыбыз эле ыйлайбыз, баарыбыздын жүрөгүбүз бирдей, назик. Мен билбейм, канчалык айым мен өзүмдү күчтүүмүн, кыйынмын десе дагы, ал адам, ал айым да. Бирок мен негедир билбейм, көп учурда деген жумушка арнагандыктан мындай өзүмө да бир нерсе тиешелүү болуп атса, кабыл албайм да, бир күзгү коюп эле түртө берем да, ар бир негативди. Бирок эгерде мен жакындарым ооруп атса, колуман эч нерсе келбей жатса, мен ызаланып ыйлайм, эмне үчүн мен ушул нерсени бир жардам бере албайм, пайда кыла албайм депчи, ызаланып ыйлашым мүмкүн. Бирок Кана ыйлап көрсөңүз, кантип ыйлайт экенсиз? андай ситуация боло элек, болбой эле койсун да. Бирок
кино көрүп атып аябай ыйлайм. Өттөй шолоктоп ыйлайм да, кино көрүп атып, читтей тилдеп, сен эмне үчүн кетип калдың анан не деп телевизор менен сүйлөшкөн күндөрүм болот. Анан бирок билбейм, бир өзүмө бирөөгө таарынып ыйлабайм Аз деле. ыйлайсыз, э? Ыйлагым да келбейт. Ыйлаппы? Акыркы жолу ат душ ыйлаган күнүңүздү айтып бериңизчи. Аз ыйлагыңыз келип атыптыкчы, ыйлады. Артып жазып ыйлаганда. Ыйлады, карасаң көзүндө жаш. Арыз жазып атканда ыйламадыңызбы? Арыз жазып атканда. Ыйладыңыз да бар, жүрөгүңүз ыйлап атат да. Колуңуз жазып аткан менен жүрөгүңүз кой десе Азыр заманбап жашоодо, азыр адвокатка чалып эле арыз жазсайын десең эле жазылып калган болуп да алчу. Жок, тамаша. Ызаланып ыйладым, ооба. Мен Дубайда жүргөндө бактылуу айымдар менен мынакей эс алып 7 январда келиштик, 8-9 чогуу жүрдүк. Анан ушундай бир сонун маанайда эс алып атканбыз. Анан мага ошол ссылкалар келип баштады. Каралоо, ушундай, мындай тигиндей, ошол Дубайда да мен үрөө менен жүрөт экен, мен тим эле укмушмун да, аябай. Мен ойлойм да, башка Анжеликада бар болуш керек, желмобуз депчи. Бирок билбейм да, анычы. Таанышсам айтат элем, каякта мындай ушактарды чыгарып жүрөсүң депчи. Бирок мен эмнеге ыйлап жүрдүм дейм де. Көрсө апам менден биринчи окуп коюп турду, апам жанында болчу да. Береке бактылуу айымдардын баардыгы в курс экен да, бир билет экен да. Просто мага айтпай эле билгизбей жатыптыр. Мен телефонго тартам баарын. Фотограф болуп эле иштеп жүрдүм да актачы. Анан бир отуруп анан мен окуй элем деп анан өзүмө келе албай, кызыл болуп эле отуруп калдым да. Бирок билгизбей эле тигилерге күлүп мындай, кой үйгө чейин чыдап турайын дедим да. Десем эле анан улуураак эжекебиз бар, ошол айтып баштады. Кызым, сен кандай экенин билебиз. Булар эл дейт. Анан кайра сен кылган ишиңди кайра мактайт. Эми бирде сук, бирде жылот деген эле башталбады. Кетпеди мондай иначы. Ошол эле сөз жетишпей турган. Ооба, анан апам дагы, кызым, бул жолду өзүң тандадың. Эми чыдашың керек. Өзүң ушуну каалап атпайсыңбы деди. Мына канчалык элге көрүнгөн сайын ошончолук эми сөз боло берет экен. Анда үйдө отур деди. Эч нерсе кылбайды, үйдө отур деди. Десип деп баягы аяган сөздөрүн айтып баштады, мени макташып баштаганда бырылдап кичинекей кыздай болуп ыйлап баштасам болобу? Ошол ыйладым. Айтсаңыз жүргөндө. Ооба. Азаматсыз, эми биз азыр эжекелеримди токтотуп калайын. Анткени андай мүмкүнчүлүк бизде бар. Анжелика айым, сизге эң алгач элдин баарын бактылуу кылып атасыз, өзүңүз да бактылуу болуңуз. Кайгырбаңыз, көз жаш төкпөңүз. Кыздарыңыз өмүрү узун, бактылуу, имандуу, мээримдүү сонун кыздар болуп чоңойсун. Келгениңиз үчүн чоң рахмат. Жана бул кол чабар сиз үчүн. Жана эл өзүндө элек жок дегендей түрдүү сөздөр айтыла берет. Алардын баарын комментарийди, негативдүү комментарийди окубайт окшойт деп негизи билчек окуйбуз деп дагы келдиңиз. Ошондуктан жазып атканда дагы бир аз ойлонуп жазыңыз да деп суранмакчыбыз биздин телекөрүүчүлөрдөн деги эле бүт подписчиктерден. Ал өзүңүздүн таарынчыңызды айтып атасыз. Эч качан көңүл бөлбөңүз, сиз күчтүүсүз, сиз деген татынакайсыз, сиз деген баарынан алдызасыз. Сиз деген мен де ишинде койбойсузбу? Бирок мыктанабыз, Анжелика. Чоң рахмат. Бирок эң эле өкүнүчтүүсү, мага негатив жазып атканга өкүнбөйм. Айымдарды жамандап атканына өкүнөмүн. Ал айымдын деңгээли. Кыргыз айымдары биз бири-бирибизди колдошубуз керек. Ушунчалык азбыз, ушунчалык сулуубуз, ушунчалык бактылуубуз. Анан бири-бирибизди жамандаш бул кыргыз айымдарына жарашпайт деп ойлоймун да. Айым айымдын чукулаш керек. Намек кылбаңыз, кеткенден кийин өзүбүз билебиз. Ал эми Анжелика. Биздин огородко таш ыргытпаңыз. Анча таш түшпөйт. Мен ушакчы жеңелериме мындай аябай сонун кеп бүгүн пайда болду. Ошондуктан сизге эми жин токтогучу суроо, Кыргызстан сиз үчүн эмне, Анжелика? Кыргызстан бул мен үчүн ар дайым эле айтып келгендей, эч нерсеге алмаштыргыс, баа жеткис менин үйүм, менин бешигим. Менин эң ушул бактым, бийик бактым десем болот. Себеби мен кыргыз болуп төрөлгөнүмө, ушундай таза өлкөдө, таза кандуу кыргыз болуп төрөлгөнүмө жаратканыма 1000 мерте ыраазычылыгымды билдирем. Ушул Кыргызстанда төрөлгөнүмө мен бактылуумун. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ар дайым бактылуу болуп жүрө бериңиз. Албетте сиздин жашооңузга эң жагымдуу болгон селфи кылып коеланы сиз менен. Селфи, Жок, селфи дейбиз. Анда эмесе жылдыздуу селфи салам Кыргызстанда сүрөттү ылдый жагынан сонун ой пикирлериңизди жазганды унутпаңыздар. Жана жамандарды да жаза баштаңыздар. Кол чабуулар жаңырсын, жылдыздуу селфи салам Кыргызстанда болду. Анжелика айым, келиңиз, реквизитибиз даяр. Биз сизди эми конкурсубуздун шарттары менен түшүндүрөлү.
ырдаттык, бийлеттик деги эле анын баарын мурункусуна келгендерге да сизге уюштурганбыз. Бүгүн эми канчалык Анжеликанын мындай сезим өнүккөнүн билгибиз келип турат. Көрбөй туруп эле кол менен билип коесуз. Бул жакта кол сала турган жерлер бар. Эки колуңузду саласыз, ичинде эмне болгонун билесиз. Жандуу нерселер, жансыз нерселер, чага тургандар, чаян, курт, кумурскалар болушу мүмкүн. Деги эле жантан бери Гүлжайна айым сизди күчтүү айымдоодо, ошондуктан коркпойсуз деп ойлойбуз. Кол чаялар жаңырсын. Коркпоңуз, Анжелика айым, алда жерден колуңузду салганда эле ичинде минип отуруп мойнун бурат жатасыз. Кол салып туруп табасыз бул экен. Кеттик, баштай берсеңиз болот. Кол чаялар жаңырсын. Жүрөгүм түшүп калбайбы? Жок, түшпөйт. Жүрөк түшпөйт. Түшсө Гүлжайна эжеке кармоолоп жүрөңүз. Кайра алдыма бир кол. Апаптаганга дайрап Суу турыңуздар. даяр, апаптап коебуз. Кол апапка даяр көрө эле. Анда тырнагыңыз таңдайын тешип кетпесин. Коркуп атамаңыз. Колуң жетти өзү. Колуңуз? Колуңуз. Жакшы. Телекөрсөз колу. Сонун кичинекей өмүркай комуз бизге. Эми келиңиз, биз азыр сизге башка бир нерсе алып келели. Кол чаап колдоп туруңуздар. Коркуу сезимин жоготуш үчүн сиздер колдоп турсаңыздар, Анткени сиздер көрүп атасыздар, биз көрбөй элебиз. Анжеликаны колдоп турабыз, канеке кол чаалар. Абайлаңыз тиштеп албасын, жаңы эле Айбекти тиштеп алыптыр дейт. Бирок эме тишин баарын жууп салганбыз. Тиш жок, баарын кычкач менен жууп салганбыз тиштен. Колуңузду сала берсеңиз болот. Албетте, мындай турганда эле бул жака жети ура баштады. Фу. Жөн турсаң. Болобу? Өлүп Жок, калбайбы? эми Анжеликанын мурду иштебеген жакшы болду да. Мурдуң иштейби? Иштебейт Жит жөн. сезүү органы нормально. Аябай сонун. Анда життап көрбөйсүң биринчи. Жок, жөн. Житайбы? Жөн. Жөн, сала бериңиз мындай. Карманы көрө житан жакшы да? Жок, кармап эле көр. Жыттап эле кой. Кармаганда жыр кайсасыз. Бир колдоо көргөзүп кол чаап койсоңуздар болот. Бисмилда. Коркутпайбы? Коркпоңуз. Сиз күчтүү деп атпайбы, эмне коркосуз? Болбосо бир колуңуз тиштейт деп эмне болду? Дагы экинчи колуңуз бар го деп койсуң. Бир колуңуз менен жети жерде сары часканга кой. Салыңыз, Анжелика айым, коркпоңуз. Биз сизди күчтүү tutsak, сиз биз уят кылып атпайсызбы? Анча деле күчтүү эмес го. Жок, күчтүү болгон жеп коюп атабыз. Кара. Кармак алып чыгып туруп жеп таштаң. Кыбалбайса болбойбу? Бол. Мен жана чоң бир аскадан секирген Ай, жатканда кое болду. тургулачы, сал, нормальный сал мындан. Кармадым жок эчтеке. Карма, исте ушу нормальный мындай. Ылдыраак. Качып кетти окшойт. Ылдыракта. Илды, мына ылдый жатат. Карма. Кармадыңыз. На, аха. Жаныбар бекен? Чак. Бул жылан. Окшош эмес. Жыланга окшош кетет. Эмес да кот. Жаны жок. Бир нерсе да. Териси бар, жүнү жок, эти бар, сөөгү жок. Жеп таштаймазбы алып туруп эле. Айтпайсыңыз. Життам кетпеди. Тапкандан кийин ачыктап. Банандан корккону айымда биринчи жолу көрдүк тугандар. Кол чаап койсоңуздар болот. Рахмат, келиңиз, биз сизди алмаштырып сала беребиз. Дагы барбы? Дагы бар, албетте дагы бар. Койманда болду. Албетте коркпоңуз, анчалык деле коркунучтуу нерсени алып келген эмеспиз. Мынакей, азыр эми ырдасас болот, буга ырдасас болот. Эми ырдаш керек муну. Жайлоодо. Кеттик, Анжелика, бул финал. Бунусуну тапсаңыз азамат болосуз. деген ырдасаңыз болот. Ушундай кыздар-ай. Анан биринчи чыгарбай туруп айтасыз, анан алып чыгабыз, көргөзөбүз, макулбу? Коркпой эле сала бериңиз, жанагылар Бирок чын айтканда бул жандуу нерсе. Жануар. Не дейли дагы? Каны бар. Бирок тиштебейт. Бирок тиштебейт. Тиштесе болду. Оозу бар, бирок тиштебейт. Тиши суруп каласыздар да? Ооба. Тиштебейт бул. Аябай жакшы. Дем күч берип койсоңуздар болот. Жакшы жаны бар да. Кол чаалар жаңырсын. Жаман нерсе Жок, бул адал жаны бар. Адал жануар десе. Халалбы? Халал. Сиз муну тапсаңыз, чыгаргандан кийин жейбиз. Койсо любойсон жей бересиз. Муну жеш керек да, только жеп коюш керек. Кызымдын ырын ырдап койчу. Баары алдыда билгин. Кандай үндөр чыгып кетти. Колуңузду салыңыз, чыгар. Ай, Жазат. Сиз колуңуз менен деген бардык нерсени байкап колуп атпайсызбы? Келиңиз.
ырдаңыз. Бары алдыда деп оттыңыз эле? Алдыда бирок. Алдыға ұмтыл. Дайым. Дайым. Бұлдырайды қой. Аха. Ошондо эмне бул Анжелика? Анжеликаны көтөсү. Бары алдыда жабыр, оттур эле, бир дуланталы Анжелика, бир дулан. Анжелика сулуу болгон боюнча таппай алданып бер. Биякта монитор узулуп турбайбы? Монитордон карап биле алайын Жок, деп. жауап тұрды. Жап. Бұл деген холодецке ұқсаш екен. Окшошуп кетиши мүмкүн, Жиркенбе бул. Халал. Желе. Аха, жок. Халал. Ой. Крахмал. Мынау не бұту? Буттарын кыргып Ал койсуң. буту. Ичинен эле кыргып койгонсуң. Бир эле утту экен да бул. Бұл деген аты холодец емес те? Жок. Жок, буту бар бунун. Бул жаныбардын бир Жаны жоқ мұның. Мурун бар болчу Бұл жаны. мындай ойыншық қой дейін. оюнчук эмес, бул жаныбардын бир жери. Печень. Бор да. Бор, барекелде, колчалар жаңырсын. Комуз кам. Бул бир гана салам Кыргызстанда. Анжелика келип жөн кетпей колун кам кылып кетти туугандар. Өпкө салып қойып белесіздер, өпкө. Чисто паталаски кылып, өпкө кылып. Чоң рахмат Анжелика, биз бул реквизитти сизге көргөзүп табууга даярбыз. Бор, кадимки эле бор. Анакей бардыңыздар Анжеликага бир кол чап, колдоп койсоңуздар. Сезимтал экенсиз. Коркуп жана кыйкырганыңыз да ушундай сонун болду. Анда болсо сизге эл журтка жашынакай эркин микрофон. Чоң рахмат. 5 мүнөттүк күлкү бул адамдын 5 күнгө болгондагы жашоосун позитивдүү улантат демекчи. Көптөн бери мынтип күлөлүк болчумун. Мен ойлойм бардыңыздар маанайыңыздар аябай сонун көтөрүлдү болуш керек. Бардыңыздарга сонун маанай менен биргеликте бөлөлүк бакыт жана ошондой эле таттуу наристелерибиз кучагыбызда болсун. Салам Кыргызстан көрсөтүүсүнө мен чексиз узун өмүр каалайт элем. Рахмат. Чоң рахмат. Сиздин айтканыңыздай болсун деп, таттуу наристелерибиз кучагыбызда болсун деп калдыңыз. Биздин Салам Кыргызстан берүүбүздүн башкы демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасынын эң сонун таттууларын сиздин таттуу балдарыңыздарга ыйгарабыз. Барып чогуу чай менен бирге ичип коюңуздар. Вафлиси да, печеньясы да, рулети бүт бары сизге Анжеликайым. Анжелика Бекболиева, Салам Кыргызстан түнкү шоу программасына алып өтүп, кол чабарын uzatып коюңуздар. Түрүңүз миске жардам берсем, бир жакка чейин чыгып. Кыздарыңыз коюңуз. Кайрадан көрүшкөнчө. Мен азыр Анжеликаны иттен өткөзүп коеюн. Макул. Үйдү көрүп алдыңыз, кеттиңиз. Эй бала. Токтот. Сен үчүн да мун бар. Ай ким айтты? Конокко. Кичинекей балдарга. Апаң айтпады эле. Конок келгенде коебуз деп. Кыргызда эң дамдуусун, эң таттуусун конок коет. Анан эмне экен? Коноккойдон жоошпу. Кыргызда эң жакшысы кичинекей балдар. Конокко. Балдарга. Конокторго. Алайкалар. Gel biraz dinle. День-ночь Джиту шоколадындағы печенье сэндвич. Мыкты татым. День-ночь. Канат. Мына жаз жамгыры тереземди Эмне болду айгада? Мына Анжеликаны узатып берип, дагы бир суп-сулуу айымды күтүп аткан турбайбызбы? Ооба, айтып атам го Аябай, бүгүн. бул кызга да мен аябай суктанам. Татынакай, адамгерчилиги бийик, өзү Үйрү чыгармачылыкта чүйүнү. үнүнө бир тайлык деп койчу эле. Ооба, бир айлык деп, көп айлык. Анда эмес, Баягы эмне дечи эле, алманын түбүнө алма түшөт да банан түшүп калбайт дегенде, алманын түбүнө алма түшкөн кызыбыз чакырып койчу Санжар. Малика Дина, Салам Кыргызстанда. Интернетте жүргөн жылдыздар темасы тугандар. Кол чабуулармен тосолуңуздар. Келди, мына. Катыра кол чабуулар жаңырсын. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Келиңиз, көргөн келиңиз. Саламатсызбы? Оо!
жалтырайсыз, кычырайсыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. İyi ушинтсеңиз. Кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат. Көчөдө алдап көйнөгүңүз менен келатканда көптөрдү авария кылган жоксузбу? Көрбөй калдым, өзүм көзүм уялтып. Саламатсызбы, куш келипсиз. Рахмат. Деги эле жаңы жыл кандай башталды? Жакшы башталды. ИИ дегенде эле жумуш башталды. ИИ дегенде эле интернетке дүдү кеп менен башталды деп коет. Интернеттеги дүдүгөп мурдакы жылда калып калбадыбы? 2017-де. 18-ге алып өтпөй койдуңуз. Жок. Тиякта калтырып эле келдиңиз. Калтып салдым. Мейличи деп. Кала берсинчи деп. Деги эле эң башынан ошо менен баштайлы. Деги эле элдин баарына чыгып, ай, карачы, могу сонун бийлейт турбайбы бул кыз деген маалыматтар да сизге качан жетти деги эле? Не кылып аттыңыз Ал ошондо? видео чыккандан кийин 2-3 күндөн кийин көрдүм окшойт өзүм. Анткени мага WhatsApp'тан жөнөтүштү, Малика деп. Бул жак ит болгон турбайбы дедиби? Ит эмес, башкасын да айтып коюшту. Анан кандай сезимдер болду ошо видеону биринчи көргөндө? Биринчи көргөндө чындап келгенде эле мен жиним келди. Биринчиден анткени ал жерде болбогон нерсени жазып туруп анан чыгарышыптыр видеону. Экинчиден күлдүм. Эмне кылайын башка? Ыйлайынбы? Мен ойлойм азыр кандай болду дегенде, мен чын айтканда бир карап туруп, базар жок дедим де. Жок, мен жиним келди десе, мен өзүм ушинтип бийлеп эле койсом болмок деп өзүнө жини келди десе, жазгандарга жиниңиз келген турбайбы? Ошондой Эмне деп жазыптыр ошол жакта? Эркектерге чаптырып, анан бирдеме өтө жаман сөздөрдү жазыптыр чындап айтканда. Ага, көңүл бурбай эле коесуз. Мен бурган деле жок. Өтүп кетти, Өтүп кетти. эски жыл менен кете берсин, анда болсо жаңы жылдагы жаңы пландарды баштайлы. Бар эле урушчум, неге иштебейсиң, неге клип тартпайсың, ыр жазбайсың, эмне кылып жүрөсүң деп. Анан 2017 аягында мен бир жаңы ыр жазгам, бактылуумун деген. Бактылуумундан кийин ошо 2018-дин башында эле ИИ дегенде эле жаным деген ыр чыкты. Ого. Анын жанына болсо биз мурунку мен Жаным дейт. И жаным дедиңби? жаным. Жаным. Сүйлөп атканда башка жака кетип калыпсызбы сиз? Каяка кетти? Баягы мен бийлегенде жүрүм дагы. Бийлеген элестетип атасың. Жок, бийлеген. Ойлосоң көрсөтүп койсуң. Өзүм билип атып мында азыр байкасам. Айта бериңиз, тамаша. Анан ошо ага чейин эле чыккан айтчы себеби деген ырыма клип тарттырдык. Жаным деген, жаным деген ырдын бир куплетин уксак болобу? Болот. Анда бир кол чаап койбойлу, келиңиздер. Жаным, эркелейин сага, жаным күлүп турчу мага, керемет жашоо махаббатың барда. Биле, Гүлжайна. Бир бололу өмүр келбейт кайра. Жаным, эркелейин сага, жаным күлүп турчу мага, керемет жашоо махаббатың барда. Бир бололу өмүр келбейт кайра. Малика, эми бул интернет кеби болду, бүгүнкү берүүбүздүн дагы темасы ошол болуп атпайбы? Интернетти дүркүрөткөн жылдыздар деген темабызды бүгүн берип атабыз. Деги эле аябай көп дүйдү кептер чыкты, ага чейинки болгон маалыматтар да болду. Андан кийин азыр иштеп атасыздар. Деги эле азыркы учурда мындай кооптуу болуп атпайбы? Бир кыймыл аракетин кылып койсоң эле, бир телефону бар, бирөө тартып калса тарс интернетке чыгып кетет дегенчи. Ошондой коркуу сезим менен жашабайсызбы сиз азыр? Жок. Бийтен кийин көрдүк коркпой турганыңызды негизи эле. Жок, кеп анда деле эмес, кеп корккондо эмес, тартынып калат экенсиң. Бул кандай десем, бир жерде басып баратсаң, ошондой болбосо деле ошондой кылганга аракет кылып, бир теманы алыпчы, анан ошондой кылып тартып алгандар деле бар экен. Биз мына өзүбүз деле күбө болуп атабыз Инстаграмда. Бирөө ошончо бир жаман болуп же ыйлап же бирдеме болуп аткан кезде деле биринчи тартып анан барса барды, барбаса жок экен да. Ошон үчүн билбейм, ага таң калып же коркуп деген менде жок. Душманды алыстан издеби деп коет го. Мисалы, ошо эми интернет бүгүнкү биздин башкы темабыз ошол болгондон кийин, ошол интернетти сиздин жаныңызда эле жүргөн эмелер тарткан да турабы? Досторуңуз эле. А сиз болсо достордун көзүнчө биздин өзүбүздүн тоюбуз, менин досумдун тою болуп атат. Тим эле ушундай чын жүрөктөн бийледиңиз да турабы? Мындай ошол темага Ким тартты ошону? башталып кетти, мен айтып берейин. Кыска болсо да. Бул өзү көптөр ойлошуптур, той учурунда аксакалдардын астында бийледи деп.
чындап айтканда бул гулянка учуру болду. Гулянка деген өзү жаштарга берилет. Болгон парын чыгарып алгандан келсин депчи. Анан ал жерде деле мындай умышленно бийлеген жокпуз, анткени ал жерде менин досум деле Данияр деген жанында бийлеген. Көз ачык, Аны 35 жаштагы эркек деп айтып турат. Ал 22 деле өзү менин тең тушум. Ошон үчүн бул биринчи баштаганда эле аябай катуу баштап койду да Даниярчы. Өзү дагы аябай бийчкен, мен аны дагы билген эмес. Анан мен кыздар, артыбызда турган кыздар, "Бол, давай, сен дагы биле, Малика" башталды. Мен ошо жерде биздин чөйрөбүздө эле жүргөн адамдар, коллегаларыбыз, анан кимден коркуп же мен жамандык эчтеке кылган жокмун, жаштуу. Жок, ал жамандык эмес, сону билет экенсиз. Мен жана гримеркага кирсем, Гүлжан эжеке жана видеону көрүп туруп аттырмын деп. Окшошотабы же окшошпойт деп күзгө барат. Ошо бир кол чалып койсоңуздар болот тугандар. Санжар, азыр ошентип билип берейин, мен сенин жаныңа туруп алып. Сен Данияр бол. Ант билип эле коебуз. Мен Албетте. азыр дагы передачаны до конца алып барып коеюн анан. Эме, Маликайым, биз ал жерде сизди биз себеби биз бир кемедеги кишилер болгондон кийин сизди өтө жакшы түшүнөбүз. Ошол жерде гулянкада аябай берилип, досумдун тою деп чачылып, ачылып, өзүңүз айткандай парды чыгарып бийлеп аткансыз. Бирок сиз анчалык деңгээлде интернетке чыгып кетет ойлогон эмессиз да. Бирок ушуну таптыңызбы, ким чыгарганын? Таптым, билем, бирок аны айтыштын кажети жок. Өзү менен өзү болсун. Өзү менен өзү болсун. Эл алдында сөз бар го, атың чыкпаса жер өртө депчи. Деги эле көбү азыр атайын аракет кылып, атайын ушул эл көрсүн, эл билсин деп тартат, бирок кээ бир нерсе көрбөй калат, кээ бирөө көңүл бурбай калат. Кээ бирөө мындай ушул чыкпайт деле, чыкпай эле койсун деген ой менен болсо, элге аябай белгилүү болуп чыгып кетет. Анан мындай азыр ошол сөздү колдонгон мындай мода болуп атпайбы? Хайп болупчу. Хайп болуп кетти да сиздин ушул видеоңуз. Деги эле андан кийин ой болгон жокпу? Ушундай нерселерди көбүрөөк чыгарып туруш керек экен, эл деген дароо эле сонун барып кайра эстей түшөт турбайбы деп. Жок, аны менен орусча сөз бар го, злоупотреблять тоже нельзя. Ошон үчүн эми болгондой эле жүрөм, бир жерге атайын түшө калып же хайп кылып же дагы бирдеме кылайын деген ой деле жок. Ошон үчүн мен жеке жашоом менен өзүмөн творчеством менен элдер үчүн, элдер кимиси кандай кабыл алат, мен аны элге жооп бере албайм. Ошон үчүн Клип тартып атпайбы азыр? Малика азыр ушу казак бир жигитти чакырыпсыздар. Адашпасак анын деген гонорарда Казакстанда аябай көп экен, 100 миңден 250 миң теңгенин ортосунда экен дейт. Ошонун сюжетинде дагы сиз ошол бийиңизди билесиз ошондо, жок. Билебейсизби? Ал жерде андай биленбейт, ал жерде жигит менен кыздын ортосундагы сүйүү, ошондой таттуу момент, конфетный букетный период деп коет эмеспи? Кыздын ролун өзүңүз ойнойсуз. Өзүм ойнодум. Баланын ролун ошол Казакстандан келген актер, жаш актер, азыркы эле Зор тасмасында ойногон актер Эрки Булан Токтар. Мен жабык показына барганда аябай жагып калды, ойногону, көз карашы мындай өзү камерага иштеген аябай жакты. Өзү да жаккан жокпу? Эми өзү дос катары жакты, анткени аябай жакшы адам экен, өзү эле жакшы инсандар экен. Анан бир аз убакыт өтпөй эле клип тартабыз деп калдык. Бала издейбиз, актер издейбиз. Анан ушинтип бир биздин командабыздын мындай общий чечими боюнча ошол актерду чакыралы деп чечтик. Ким эле команда тандадыбы? Болбосо же өзүңүз эле айтып койдуңуз да, мону чакыргыла деп турабы? Жок, мен жалгыз барган жокмун. Мен азыр жалгыз иштеген жокмун. Мен азыр көптөн бери билген, сыйлаган Канат Кадыржан деген продюсер, менеджер Байкем менен иштеп атам. Анан баарыбыз чогуу отуруп сүйлөшүп, кандай мен жалгыз эле жок, мону тартам, мага жагат деп айта албайм да, командада иштеп атканда ал башкача. Ошон үчүн баарыбыз отуруп чогуу чечимге келип. Продюсер кут болсун, анан качан жуйсуз, качан майлайсыз продюсериңизди? Рахмат, жылдын аягында. Жылдын аягында. Биринчи жолу иштеп атасыз, продюсер Биринчи жолу менен. иштеп Мурда Динара эжекем эле сизге продюсер болчу, Мурда мен апам катары эле иштебиз, Майбол. Мен сүйүнүп атам, өлө жыргап атам, эмне дебейсизби? Жылдын аягына жана бийсин дагы билет экен ошондо. Эмнеге? Эме Канат Кадыржан менен чогуу. Эме бир жыл болду депчи. Туурабы? Ким эле ичимден yes деп ийгим келип атат мындайчы. Маликайым,
бийлерди чакырып коюпсуздар. деги эле айтып коет эмеспи, кыздын чырагы 40 депчи, эми баардыгыбыз жаңылат экенбиз, чалынат экенбиз деп коет. Сиз азыр жашсыз, сулуусуз, татынакайсыз демекчи, азыркы учурда күйөө бала барбы? Азыркы учурда мен өзү бир гана ишти ойлойм деп өзү баштагам. Чечтиңиз, чечтим, бирок баары бир жакшы көргөн адамым бар. Бар, Мындай, эмнеге эле мен бир досум ушул кайра эле Малика келет десе, номерин алып койчу дей берген себеби, ал мен билбеген маалыматты алып билет турбайбы, көрсө жүрөгү бош деп аракет кылып аткан турбайбы, ал дос балачы. Анан ал дагы суранган болчу да, ушул Көлдүн жээги деген ырды азыр кыздардын баары эле ырдап атат, ушул Маликага да жандуу үн менен ырдатып берип койчу деп. Анда суроолор боюнча келиңиздер, кол чаап коелу. Сыналга жакыныраак келип отур досум. Сен үчүн Малика ырдап атат. Gölün cegi birge basıp salgında boy Caydarmın öz jaz gününde jarkıldap Yumşak şamal bit daymalap sılasa Oy Mayda tolkun je korunup şarpıldap Koşkun dedim Hey köpkö çeyin Oy kol bulgan Kede verdim paraxotoğa Kede verdim paraxoto kalkılda Баракелде. Малика, айтсаңыз, мен өзүмдүн жеке оюм, мен сиздин ырдаганыңызды, мындай жаш ырчы кыздардан көмүр тутам. Сиздин ырдаганыңызды аябай жагат. Неге чет жакка барып кыргыздын желегин көтөрүп, сулуулук десе сулуулук, үн десе үн бар, чоң-чоң мындай конкурстарга барбайсыз? Азыр интернет деген аябай өнүккөн, сиздин бийиңиз да даңыратты. Эми мындай ошо жактан даңыраган конкурстарга барып, голосторго барып, эмнеге катышпайсыз? Же коркосузбу? Сиздин ушундай сонун үнүңүз бар. Мен коркпойм. Эмнеге барбайсыз? Буйрса бар алдыда. Барды алды да. Мынакей бизден Кыргызстандан атактуу ырчыларыбыз барып атат. Сиз дагы барсаңыз, мен ойлойм, бир жакшы кыргыздын желегин көтөрүп, бир сонун бир орун алып келет деген жакшы оюм бар да, ошон үчүн ошол жака суранат элем, бир барып койсоңуз. Барам буйрса. Суранычымды артка ыргытпаңыз, макулбу? Сураңыз. Сен бирөө жакшы көрөм дедиң да? Ошо жанатан бери сизди кыйнап атат. Ким болду экен деп. Ошол жигит кандай бактылуу жигит болду экен? Сиздей суйкайган сулуу, кыргыздын кымчабел, татынакай, өң десе өң, бой десе бой. Ушундай кыздын колун кармаган кайсы акмак болду экен я? Келбетинен баштайбы бою деп ушинтип. Бою, салмагы, көзү кандай, мындай эмеспи көзү? Көз андай эмес. Билбейм, ушу өтө мындай бир жүрөгүмө жакын адам пайда болду. Мен калганын айта албайм. Каяктан болот, ушуну айтпайсызбы? Кыргыздын жигити. Бирок кайсы жактан болот, ушуну айтып койсоңуз. Өзүм таап аламын издеп жүрүп. Эми уялтпаңыз. Уялбайт. Малика, чын айтсаңыз, бул ушу жана эме ким эле жана Канат Кадыржан эмеспи? Жөн эле продюсерим болуп калып, жүрөккө жакын болуп атат деп экөө мындай. Анда ошол экөөңүз ушак кылабыз эми. Болбосо айт каяктык экен. Канат байке, мен байкем го. Анда айт берги, жигитиң каяктан? Бияктан эмес. Каяктан? Азыр карап көрсөк кызара баштады, байкадыңызбы? Аз бозорот, анан жакшы болот. Малика, деги эле сиз жана айтып кетпедиңизби? Бул казак жигиттин клипке тартып атканда мындай дос катары жакын болдук депчи. Аял киши менен ошого алып келип атпайбы акырында? Аял киши менен эркек кишинин ортосунда мындай достук сезим, достук мамиле болот же болбойт, же мүмкүн эмес, же мүмкүн, сиздин оюңуз? Болот. Кандайча болот? Болот. Анткени мен кичинекей кезимден бери эле дос балдар менен двордо футбол ойноп чоңойгом. Анан ошо кичинекей кезибизден бери чогулуп келаткан досторум бар. Жаңы таанышсаң деле мындай бул кыздан дагы, баладан дагы зависит, мындай дистанция кармасаң эмне үчүн болбойт? Азыр кандай автоунаа айдап жүрөсүз? Мен азырынча автоунаам жок, бирок жакын арада буюрса
пландар бар. Малика. Lexus 570, 470 дегендерди айдап элесиз Жок, азыр? уже 470 неинтересно. Самолет айдагым келип атат. А лучше такси жакшы деп койдум. Жок, мен азырынча өзүм водитель, А, жеке водителим бар. кой мен бирде келсем, машина десе дагы бир нерсе эсиме келип кетти. Бирде дагы бир интернетти жарбадың беле? Ооба. Баягы Мен Малика. жыл сайын жарып турайын деп кетпедимби? Малика ушинтип бир машинаны айдап чыгып кетип, сатып, анан кийин бирок ал Ал калп болду, болуп ошо менен чыгып- бүтүп койбодум баз. 970 ал жок деди, ошо менен бүтүп калды тамаша. Тура? Мен байкушка жетпей калган Ошо кол чаап койсоңуздар болот турганда. Ушул тамашалуу нотада биз сизге жыйынтыктоочу сурообузду берип кетели. Малика, Кыргызстан бул сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул мен үчүн менин жерим. Мен кайда барбайм, мен эч жакта көпкө тура албайм. Ошондуктан мен эми ушул 2018 мен эч жакка кетпейм деп чечтим. Жана Кыргызстандын 7 дубанын арасынан деги эле сиздин кичи мекениңиз кайсы жактан? Өзүңүз? Куршап. Куршаптын элине салам. Сиздердин кызыңыздар аябай таланттуу экен. Чоң рахмат, Андемесе, Малика, сөздөшөлө. ушундай убакыт бөлүп, бизге алтында убактыңызды бөлүп, уктабай жүрсөз дагы, жок, ушул жерге барып, ушул эжекелер менен, агалар менен отуруп, кичине пикир бөлүшүп келейин дегенге ыраазычылык билдирели дагы. Сиздей кыз менен бир сүрөткө түшүп калалы. Обязательно. Жылдыздуу селфи салам Кыргызстанда кол чаалар жаңырсын. Сиз нар жагын турсуңуз. Мен майка тура албайм да. Кол чаалар жаңырсын ардактуу теле көрүүчүлөрүбүз. Анда эмесе Малика, келиңиз эми реквизиттерибиз даяр, сахнага чыгып, биз сизди бүгүнкү уюштура турган конкурсубуздун шарты менен тааныштырып өтөлү. Келиңиз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, баарыңыздарга эле маалым, Салам Кыргызстанды бир эле сыналгыдан көргөндөр эмес, биздин арабызда отурган теле көрүүчүлөрдөн сырткары меймандарыбыз да, конокторубуз да отурат студияда. Кол чаап койсоңуздар болот. Бүгүн Малика менен чогуу биздин ар дайым келген мындай күйөрмандарыбыздын бирөөсүн сахнага чакырып конкурска катыштырабыз. Эч ордугу жок, баары жөп жөнөкөй. Ал эми азыр кимди катыштырабыз десеңиздер, тандап алалы. Айымдардан, сулуулардан, өзүнө ишенгендерден. Мен ушул Эч кандай. мен ушу КТРга чыгат элем дегендерден, вот алдыда отурганда сиз чыгып бериңиз, келиңиз. Кол чаалар жаңырсын. Атыңыз ким? Нурайым дейт. Кол чаап коюңуздар, Нурайым мынакей. Караңыздарда эң мындай тартынбай, жакшы сулуу кызыбыз чыкты. Эми шарт менен түшүндүрөлү. Малика, бир сыйра муну карап алыңыз, столдун үстүндө эмнелер турат? Көрүп атам. Мындай күндө колдонгон нерселериңиздин кээ бир нерселери бул жакта бар. Бир жолу көрүп алдыңыз, бир жолу жаттап алдыңыз. Бул да азыр эми муну көзүңүзгө тагабыз. Эмне үчүн десеңиз, эми сиз жанатан бери айтып атпайсызбы? Жок, азыр болбойт, кийин кол менен кармап көрсө болот. Күндө эртең менен чыгып атканда съемка болобу, эфирлер болобу, концерттер болобу, сиз өзүңүздү боеп көнүп калгансыз. Автоматизацияга чейин барып калган бул. Эми азыр биз ошол эле ситуацияны элестетебиз. Свет жок, капкараңгы баары. Анан бир курбу кызыңыз, бир сулуу айым мени боеп берип койчу деп атат, көзүңүздү жаап алып боейсуз. Сүйлөштүкпү? Сиз макулсузбу теге? Сизде макулсузбу деп сурабай эле чакырып кыстап аткандай болуп калбайлы анан? Мени Санжарбек алып чыгып кыйнады дебеңиз анан. Наоборот, жыргап аткан болчу керек, Салам Кыргызстандан мен өзүм чыгам деп. Келиңиз. Болгондо да Малика Дина мени боёгон деп, Малика Дина мени боеп берди. Келиңиз бияк жака. Мону тагып алалы биринчи. Жашынакай эле тагылды, эчтеке көрүнбөйт, Келиңиз, чоң кыздын чачын алалы, аркага келиңиз. Биринчи бетин кармап алсам болобу? Биринчи бетин кармалыңыз. Бетине эле кармаңыз. Кармадыңыз, Кармадым. Даярсыз, Бирок чолка бар беле? Ооба. Чолкасын алып таштайбыз, мынакей, аркага алып таштадык чолкасын. Биринчи азыр теле көрүүчүлөрүбүзгө жана интернетте бар го до, после дегендерчи, досун көргөзүп алалы. Жакшылап байкап алыңыз да, мына суп-сулуу жапсырачындай эки кашы бар кыз. Балким азыр бүткөндөн кийин бир кашын кырып салат дегенде. Башым айлайт. Айтпадым беле Салам Кыргызстанга ичпей келиңиз деп. Эми кол чаалар жаңырсын, Малика. Болду окшойт, Бардык Ачариф, бери караңыз. Эми Малика, сиз чечиңиз көзүңүздү. Бардык куралдарды колдондуңуз. Азаматсыз 5 сизге баарын колдондуңуз. Эми Кол чаап коюңуздар Малика. сиздин жумушуңуздун натыйжасын көрөлү. Жана Нурайым, кол чаап койсоңуздар Нурайымга. Мынакей көр. Эми бул жакта бир суроо, Нурайым, сиз Маликага эмне кылдыңыз эле мынчалык?
Бул тарапка, бул тарапка. Бул тарапка бирок Нурайым. На, Нурайымга кол чабылар. Таптатнакай Нурайымдын 2 кашы 1 каш болуп калыптыр. Мазда болуп калыптыр, мазда. Кайрат Кыргыздын кашына Өзүнчө эле осмо коюлгандай. Эми Нурайым, эми сиз өзүңүздү көрө элексиз да. Анан жуун алгынга чейин мен сизди бир тартанан өзүңүзгө көргөзүп коеюн. Качып турсам. Чогуу тургула, чогуу. чогуу түшөлү. Келіңіз Нурайымды ортаға алалы. Караңызчы Нурайым, элдин баарынан супсулуу сизсиз. Сизге чоң рахмат. Эркин микрофон берип койсок. Биринчиден мен кыргыз элинде ушу кирип келген жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Эч убакта жамандык болбосун, ар дайым эле жакшылык коштоп жүрсүн. Ушу буюрса ушул жаңы жылы мен сиздерге көп жакшы чыгармаларды жана жакшы клиптерди, Жакшы бийлерди арнаганга аракет кылам. Жана албетте эле алтындай убактыңыздарга Малика биринчи орунда сиздики, жана албетте эле Нурайым сизге чоң рахмат. Ар дайым биз менен чогуу болуңуздар, келиңиздер. Бул Ата кондитердик фабрикасы, Салам Кыргызстандын башкы демөөрчүсү. Таттуулардын баарын Малика келиңиз сизге берели. Нурайымга эми бөлүшүп берип коюңуз. Ушундай бетин кооз кылып койгондон кийин, Болду. Кол чабуулар жаңырсын. Бул таттуулар баары сизге. Чоң рахмат, келгениңиздерге чоң Оор, ыраазычылык мен билдиребиз. кармашып, иттен чыгарып коеюн сиздерди. Кайрадан кийинки жолу салам. Кол чабуулар менен узатып коелу канекей биздин кодогубузду. Урматтуу айымдар, бардыгыңыздарды кайрадан эле Мээримдин салонуна чакырабыз. Мээримдин салонуна барсаңыздар, экеси сулуу болуп чыгасыздар. Салам Кыргызстандын таттуу демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасы. Сиздерге жаңы жаңылык. Албетте, таттуу жесе салмак кошот дейт. Эч качан андай эмес. Атанын таттуулары жанга жагымдуу жана пайдалуу келет. Биз жеп эле жүрбөйлүкпү. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, көз ирмемде бүгүнкү берүүбүз дагы соңуна келип жетти. Ар бир нерсенин баш аягы бар демекчи, мынакей биздин бүгүнкү берүүбүз аягына келип жетти. Биз коштошпойбуз. Бир жумадан кийин амандашканча аман туруңуздар. Бүгүнкү биздин конокторубуз сиздердин маанайыңыздарды 5ке көтөрдүк десек адашпайбыз. Андыктан кийинки берүүлөрдө жолукканча саламатта туруңуздар. Ал эми эң негизгиси бир жумага сиздер менен коштошобуз, бирок ошол учурда биз менен болуңуздар, ой пикириңиздерди жөнөтүңүздөр жана съемкага катышыңыздар. Белектердин баары сиздер үчүн. Салам Кыргызстанда мен Санжар, Назира жана Гүлжайна. Салам Кыргызстан! Башта. Жүрөк чирген сизге. Башта. Баштабаганда менекен өзү кеп-кичинекей кенедей кыз болуп атып, чоңор деп сүйлөйт бизге. Кайсы? Анжелика. Анжелика. Чоң эне го өзүнчө эле умай эне теңир. Ана мондай жашаш керек, мондай экөөбүз катуу сүйлөпсек, бул экөөсүнөн да катуу сүйлөйт экен. Айтпай эле айым. Биз бир суроо берсек, мондай жооп берет го эле айым. Анан жана кызына таң калдым. Мен коркутуп заявление жазып койдум. Арызды мен коркутуп эле жазып, ойно эле деп. Эмне ойногудай заявление оюнчук бу. Ошону айтпайсың бе? Бул калп эле айтып койдум. Коркутса кийим-кечегин алып, төшөнчүсүн алып эле кетир. Коркуткандан кийин аягына чейин коркуттап эле. Заявление жазып эле. Кайра бир аз үмүт жандырып койбой, Ошо да байкушту. Ана Малика Дина деген мондай жашоодо тим эле тарсылдаган, даңкылдаган эле кыз го. Можа келгенде агып калды. Бизге эркелеп атат да. Бирок Маликага таң калдым мен, кечээ ажырашып кетип бүгүн таап алыптыр го, сонун. Кана сизге канча жыл болду? Көп эле болду койчу. Магачы Маликанын көйнөгү жаккан жок кой. Маликанын көйнөгүн эмнеси жаккан жок? Көйнөгүн жана жалтыраган жаккан жок. Жалтыраганынан өзү мону жарымыз жок го, материал жетпей калгандай, агасын такпыз, өзүңүз көйнөгүңүз полный жок экен го. Бул мода, сен түшүнөсүңбү? Түшүнгөндө эмне? Анан эмнеге Маликанын көйнөгүн өзүң көйнөгүңдү карап алчы. Нормально, мен туш кийиске таккан эмелерде көрө албаган бар чарчы. Мени карай, өзүң деген Малика Динанын көйнөгүн асып алгандан өзүңүздүн көйнөгүңүздү жарымысын тагып албайсыз жок дегенде.